Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Президент Садыр Жапаров Орусиядагы болгон сапарынын алкагында журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, Батыш бизге кандай саясат жүргүзүшү керек жөнүндө көрсөтмө бербеши керек деп айтты. Негизи бул канчалык Кыргызстандын тышкы саясатына туура келет? Бул сөздөр эмнени билдирет жана Кыргызстан тышкы саясатындагы кандай өзгөрүүлөрдү көрсөтүп турат? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу, Бир Дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Төлөкан Исмаилова. Төлөкан айым, саламатсызбы? Саламатчылык, Перизат. Алгач эле ушул президент Садыр Жапаровдун ушул бизге ким менен кызматташууга, кандай саясат алып барууга Батыш көрсөтмө бербеши керек деген сөзүн кандай бааладыңыз? Эмнеден улам президент ушундай реакция кылды деп ойлойсуз? Эми азыркы мезгил, мына азыр Варшавадан биз жаңыдан кайттык. Ажерде 10 күн бою ушул ОБСЕнин аябай чоң площадкасында 57 мамлекет азыркы мезгилдеги тоскоолдуктар, кыйынчылыктар жана кандай иштерди жасайбыз деген маселелерди талкуулады. Ошондо дагы Кыргызстандын өкүлчүлүгү катышкан жок. Көп сессияларга биз үчүн, укук коргоочулар үчүн, эксперттер үчүн бул аябай мындай өкүнүчтүү, анткени бул мамлекеттик жоопкерчилик. Кыргызстан бул баягы зарплата алып эле дипломат болчу иш эмес. Кыргызстан бул мамлекет, бүгүн бар, эртең балдарыбызда, кийинкиге калчу имидж, статус. Ошон үчүн мен үчүн аябай тийиштүү болду, анткени ал жерде талкууланып атты плюралисттик мындай бир маанай менен ар бир мамлекет жакшы өнүккөн дагы авторитардык режимдердеги мамлекеттер дагы айтып атты, бирок ошонун ичинде мындай ортосунда бизде душман да жок, укук коргоочулар да, бизде дост да жок, бизде принциптер. Ошон үчүн ар бир Кыргызстанда жашаган төрөлгөн активдүү адам, активист, журналист, жөнөкөй адам, айылда тети алай кудабы кайсыда жашаса дагы, адам укугу бул фундаменталдык, эч бөлүнбөс бул деген төрөлгөндөн баштап ар бир адамга чоң баалуулук жана аны эч кимге бербеш керек. Анткени ошол жерде дагы Хельсинский баалуулуктар деген ошо Хельсинский коммитмент деп коет, ошол жоопкерчиликтер. Бул деген адамдын гумандуулугу жана чоң чиновниктердин баалуулуктарга мындай бир кандай көз карашы менен, кандай чиновник, кандай өлкө, кандай мамлекет деген маселелер болду да. Ошон үчүн мен айткым келет сиздин сурооңузга. Бир четинен президент катары эч кимге илгишпеш керек деген нерсе, бул ар бир мамлекеттин өзүнүн суверендүү статусу бар. Бирок ушул бүгүнкү кезде же болбосо ошол эле критика айтып аткан өлкөлөр, же болбосо ошондой эле мындай критикалык көз караш менен сыноо, аналитикалык иштер менен, отчеттор менен жасалган мындай ой пикирлер сөзсүз түрдө айтылат ар бир президентке. Анткени бул деген буунун мүчөсүбүз Кыргызстан, жөн эле өзүбүз үчү турган жабык мамлекет эмеспиз. Бул деген ушул ар кандай мамлекеттер буунунун ичинде бар, ошонун ичинде жакшы мамлекеттер бар, капкара болгон мамлекеттер бар, бирок ошондо дагы ал жерде буунун дагы принциптерди, фундаменталдык эч бөлүнбөйт жана кол коюп ратификация кылгандан кийин бул кечээ эле ратификация болгон жок. Эң биринчи эгемендүүлүк алган эле Кыргызстандын, ушул Кыргызстан эмне үчүн дүйнөгө кичинекей мамлекет болуп туруп, тоолуу мамлекет болуп туруп, ушундай бир тоолуу духтуу элдин көрсөтүп эгемендүүлүк алгандан кийин бир көп ушул Орто Азияда биринчи болуп Кыргызстанды аябай баалап, анткени бул деген ата бабабыздан келген парз жана бизге берилген эч жактан берки келаткан баалуулуктар жана жетишкендиктер болгон жана кыргыз элин, Кыргызстандагы жашаган элдер, бул деген кочевники деп да айтабыз өзүбүздү. Ошон үчүн алар кочевниктер, ошол эле көчмөн эл эч качан музыкасыз, эч качан эркинди сөзсүз жашаган эмес. Анткени ханга да айтып атканда трагедияны комуз аркылуу, музыка аркылуу мындай айтып жеткизип, баарын түшүндүрүп ачып жана эч качан корккон эмес, хандан да бийликтен эмес, элчи чындыкты айтканда.
Ошон үчүн калуулакке айткандай, бу деген аябай азыр баалуу болуп атат калуулакенин дастандары. Анткени ал киши жазган кимден коркуш керек, кандай имам болуш керек, кандай баалуулуктар бар кыргыз элинин. Ошондо дагы жакшылап ушул калуулакенин китептерин окушса, мен ойлойм бу дагы чоң сабак болмок деп. Экинчи жактан эл аралык келишимдер болгондон кийин мынакей тышкы иштер министрлиги жоопкерчилиги бар жана ушул кабинет министринин аябай конституцияда берилген парызы жана статусу адам укугун жана укуктары жана ушул Кыргызстандын эгемендүүлүгүн жана жакшы жолго түшчү нерселерди кеңеш камтыйт адам укугу боюнча аны Эдил Байсалов мырза жетектейт. Мен бир четинен кубанам ал киши жетектегенин, экинчи жактан мен түшүнөм кандай кыйынчылык менен иштеп атканын ал киши, үчүнчү жактан Мырза Жапаров президент бу дагы мынакей азыр Гутерреш мырза да айтып кетти. Биз ушундай тоолуу мамлекетти качкындарды карап атканда келдим эле азыр кичине ушундай бир жакшы реформаларга кетиптирсиңер деп жана кетип атканда дагы пресс конференцияда айткан эч кимге тарынбай Кыргызстандын бийлиги реформага жакшы кетиш үчүн жана жарандарыңар аябай журналисттер да сонун экен ошон үчүн плюралисттик коом ар кандай болот ар бир адам өзүнчө да ар кандай да ошондо дагы президент бу деген мамлекеттин биздин лидер ошон үчүн плюралисттик нерсени карап жана адам укуктарын жакшы изилдеп ошондо дагы өзүнүн жакшы ойлорун так жана фундаменталдык ушул принциптерге таянып ратификация болгон документтерге таянып жакшылап иштесе биз аябай кубанычта болот элек бул жөнүндө мындай сунуш катары айтып кеткен менин парызым анткени Кыргызстан дагы эле ОБСЕнин алкагында жана ООНдун алкагында башка белгилүү ушул дүйнөдө согуш болуп аткан мезгилде Кыргызстандын иштери мына инвалидтер боюнча адамдар майып болгон адамдардан ратификация жасалып жана көп иштер жакшы жасалып атат. Же болбосо ошол эле тиги ратификация болгон миграция боюнча жакшы моттун эң сонун резолюцияны ратификация кылып эмгек иштери боюнча бөтөнчө аялдар боюнча аялдардын жумушундагы кандай иштер болуш керек же болбосо ушул эле национализация болгондон культурдо иштеген аялдардын кыздардын акыбалы сонун болуш керек деген нерселерди биз кубаттайбыз бирок аябай иштечү иштери бар ошон үчүн критика айтат да силер келишимди алдыңар жана акча алып атасыңар реформага көптөгөн инвестиция алып атасыңар бирок ошонун ичиндеги келишимдердин жоопкерчилигин жакшы так ала албай атасыңар деп акча берип аткан шериктеш мамлекет айтат. Анан аягында айткым келет, критика болуп атканда санкциялар келип атат. Ошол Россия бир четинен согуш баштады, да? Экинчи жактан агрессия болгон. Үчүнчү жактан биз Орто Азияда Крым татарлары менен чогуу өсүп калдык. Тарыхты билебиз. Кандайча Россия Крым татарларды ушунчалык узак көрсөтүп, ушундай куугунтук кылып, жаңыдан Россияга, Симферополго көчүп барып, жаңыдан аяка туруп башта кайта аннексия кылып алды Крымды. Ошон үчүн кандай мамлекет болбосун, эгерде жакшы мындай келечекти карап жана өзүнүн улутун сактайм десе сөзсүз түрдө тынчтык форматты тынчтыкты издеген агрессия эмес жакшы диалогтор менен чоң тоскоолдуктарды чеччү мамлекеттер сөзсүз түрдө дос болуш керек. Анан бул жерде ошол суроо тагы ошол согуштун контекстинде берилип атат да. Мисалы согуш башталгандан кийин көптөгөн жанагы көз карандысыз мамлекеттердин шериктештик өлкөсүнө кирген өлкөлөрдө ошол дүйнө коомчулугу Россия менен Орусия менен кызматташуудан баш тартууга чакырууда депчи. Ушул нерсени алып караганда Кыргызстандын азыркы кылып аткан де-факто болуп аткан ишмердүүлүгү, тышкы саясаттагы ишмердүүлүгү менен расмий биз нейтралдуу мамлекетпиз деген позициясы бири-бирине туура келип атабы азыркы күндө? Эми мынакей биздин ушу мен деле көп жашап аябай мындай бир аксакал деңгээлге келдим. Мен айткым келет ошол Мырзакаев баштап атканда ШОС-ту ошондо да критика болуп биринчи президент менен да көп талкуулар экспертный мындай консультация болуп айтканбыз. Кытай балким экономикалык жактан аябай сизди кызыктырат.
жооз Атамбаевдин кабинетине Атамбаев мырза айткан карагылачы морке менин артымдагы картаны мен ушунчалык жакшы көрөм Кытайды анткени Кытай менен Кыргызстандын бир гана кызылчыларга Синжан Уйгурду сакташ керек деп Синжан Уйгурдан келаткан тоскоолуктардан алыс болушу конечно биз тоскоолдуктарга каршыбыз бирок Синжан Уйгур эмне болуп атат ал жабык түрмө мусулмандар үчүн ошонун ичинде кыргыздар казактар уйгурлар дунгандар мынакей Кытайда өлүм жазасы бар любой чиновникти мындай билсе сразу эч эме туруп эле атып салып атат ошон үчүн мындай мамлекеттен мындай кичине мындай бир түшүнүш керек жана алар менен иштеш керек сөзсүз түрдө бирок коопсуздук жактан ошол тынчтык инструменттерди баалап иштесек мен ойлойм ошол Кытайга да жардам болот депчи анткени миллиондогон адамдар закку көрүп атат көрдүңүзбү ушундай позиция болуш керек деп ойлойм бирок мен дагы бир нерсени айтып кетейин бул көп көп айдан бери көп жылдан бери келген нерсе ушул биздин бийликке келген саясатчылар даярданыш керек да мен президент болом мен премьер болом мен деген дипломат болом деп бирок ушул революциялар бизди аябай жүдөттү да анткени капысынан келип калган адамдар конечно алар аябай сонун адамдар бирок саясат деген башка да бул деген аябай такшалыш керек да ошон үчүн биз эксперттер катары да угуп атабыз жана биз кубаттайбыз президенттин жанакы тоолор боюнча саясатын горная стратегия аябай сонун Динара айым дагы мынакей азыр аябай жакшы иштеп ушул саясатты жакшы алып барып атат ошонун ичинде тоолуу мамлекеттерде биз азыр көчмөн эл катары сонун жеңилдиктерге сонун мындай бир даже тышкы карызды кетиргенге же болбосо ошол эле жакшы мындай бир сонун инновационный проекттер менен ушул Кыргызстаныбызды Мырза Жапаровго дагы эгер көрүп калса же ошол эле советниктер жамандабай бизди эркин адамдарды кичине мындай угуп койсо жакшы болот эле да бир кулагы менен эки кулагы менен укпай эле койсун анткени 92 уран калдыктары мына Россиянын кесепетинен жана анын шериктештеринен анда Германиянын ичинде бар Чехия уран казышканда биздин жерибизди ошол эле токойлорубузду сууларыбызды мына бүгүнкү күндө адамдар закку көрүп атат майлуу суу 10 эң бир жаман мамлекеттердин ичинде дүйнөдө мындай кооптонуп бар тең ойлоп атышты да кантет эми майлуу суу эгерде ошол прорыв болсо сууга нарынга Ферганская долина бүтө өлөт баарыбыздын өлөбүз понимаете экинчи жактан ошол эле тиги эмне үчүн Росатом Кыргызстанда иштейт бүгүнкү жерин биз деген мына изилдеп көрдүк карагылачы ошол эле Европарламент келип ушул жерде форумда Бишкекте 5 жыл мурун ыйлап кеткен жанакы Орхусский центрде иштебейт экен жөн гранттарды алып жер жерлерде мындай списывать этет экен ошону айтып аткан мен Мырза Жапаровго Ташиевге да рахмат айтат элем бирок баягы культуризация эмес мыйзам жолу менен баарын ордуна келсе ошол эле Орховский центрде эмне үчүн иштеген жок толгон проекттерди алышчы Ошто да бар болчу Бишкекте да бирок экологиялык жактан эч жардам берген жок да көрдүңүзбү азыр Бишкек кандай акыбалда Ош кандай акыбалда башка жерлер кандай акыбалда ошон үчүн мурунку сабактарды жакшылап изилдеп баарын билип тур бирок тынч жакшы реформалар аркылуу чыксак биз ушундай бир кеңеш да берет элек да экинчи жактан журналисттер бул деген төртүнчү бийлик деп коет бул тарыхый нерсе бир дагы мамлекет журналистские расследования журналисттерсиз мен журналисттин аялы катары айтып атам мен билем Асылбек Исмаилов кантип Бишкек шамын шериктештери менен ачкан кандай тоскоолдуктар болгон кандай журналисттер куулган Алым Токтом Ушук менен чогуу иштешчи Рина Приживойт мен алардын чогуу жүрдүм алар менен мен баарын тең билем журналисттин үй-бүлөсү кандай силердин ишиңер бул деген аябай эл дагы жардам бериш керек жана өкмөт сөзсүз түрдө тоскоолдуктарды койбош керек да анткени журналист бул деген караңгы жерди ачык кылып адамдарды жакшы жака үгүттөгөнгө жардам берет ошон үчүн мен айткым келет көп каталар бар жана критика айтып атканда ушу журналисттер боюнча же болбосо ушул акыркы соттордун чечимдерин да соттордун ичинде биздин шериктештер да бар да алар да адамдар да таанышпыз да айтышат мына конституционный сотто айтышты эмне үчүн ушундай конституциялык арыз берсек акыркы мынакей жанакы НПОлордун мыйзамдарды туура эмес кремлдикин кылып койду российский кылып койду ушундай кылып койду деп анткени бул
Биз башка жактан эле иштей беребиз. Мисалы менин өзүмдүн высшее образование, любой жака кете берем. Мен эч качан мункуруп өкмөттөн акча сураган киши эмесмин. Сурабайм мен. Мен дайыма мушташып келгем алар менен. Силаев менен мушташып келгем, мэр менен мушташып келгем. Дайыма критика айтып. Ошон үчүн мен айткым келет. Чиновниктер ойлобосун, акылдуу адамдар жумушсуз калат, мункуруп калат деп. Түрмөдө отурса дагы мына Олжобай Шакир да мисалы ырларын жазды. Ал ырлар азыр мынакей тияктан Варшавадан айтты. Англискийге которобуз, жардам беребиз, баласына жардам беребиз, үй бүлөсүнө. Бул деген ушунчалык дүйнөгө керек киши депчи. Экинчи жактан ушул түрмөдө отурган азыркы эки журналисти дагы, же болбосо ошол эле жанакы пробация дебеди. Буларды эми мен көрүп атабыз баарын тең. Мага мындай напрямую кайрылышкан жок, анткени биздин ошо НКО-лор дагы тоскоолдук кылды, анткени биз өзүбүз эле жасайбыз, эч ким кийлигишпесин деп. Андай болбойт да, анткени эгерде баарыбыз чогуу иштесек, балким алар уже бошонмок. Бул дагы критика, жалгыз гана президент эмес, өкмөт эмес, НКО-лорго да критика, анткени биздин культура азыр өткөн мезгилде, же болбосо ошол эле тиги тарых боюнча жазышат жазуучулар да ушундай ушундай деп. Бирок унака мындай улуттук мындай келишим, ушундай бир шериктештик, ушундай бир жакшы улут болуш үчүн өкмөт диалогторду башташ керек, консультация болуш керек. Алар айтып аткан критиканы мындай биздин критиктер да кээде аша чаап кетет, ал да бар, катуу айтып неметип. Бирок биз оппозиция эмеспиз, биз деген укук коргоочуларбыз, биз деген журналисттербиз. Чындыкты туура айтабыз жана ошол чындыкты изилдеп жана мыйзам ченеминде кабыл алчу, бул деген өкмөт. Өкмөт анткени биз шайлайбыз аларды, шайлайбыз жана налог төлөйбүз алар иштеш үчүн. Ошон үчүн бул жерде Россия боюнча мынакей азаттыктан да чыгып атат, бизге да кайрылып атат. Мынакей азыр эле жолугуп келди, мониторинг миссия бар Орто Азия боюнча. Ар бир жерде ошо айтып атат да, груз 200 келип атат, кыргыз балдар каза болуп атат, согушка атайын муктаж кылып Сахара центрин алып кетип атат. Көбү даже окубайт экен, түрмөдөн бошотобуз десе эле байкуштар кол коюп коет экен. Анан траншея рыть этесиң деп коет экен, траншея эмес эле аларды согушка кетирип атыптыр. Понимаете, ушундай бир булардын баарын тең мен ойлойм тышкы иштер министрлиги эле эмес, ошо жерлерде иштеген министрлердин дагы мынакей элчилиги бар да Россияда. Бир мындай аналитика, мындай бир жакшы жардам, алар да ушундай бир Россияга барса эле бир күн карама болуп калат экен, же болбосо бийликке ак үйгө кирсе эле күн карама болуп калышат экен баардыгы эле. Унчукпайтчы, ар бир чиновник өзүнүн статусу бар да, аналитика бериш керек. Анан жанагы советниктер дагы жалгыз гана Манасты биз үйүбүздө да бар да, ар бирибиздин окуйбуз да. Анан Манас окугула, же болбосо эртең менен эле туруп алып туруп физкультура жасагыла, же болбосо төрөгүлө дегендерди токтотуш керек. Ал деген чиновниктердин ар бир адамдын ички жашоосуна кул салуу деп эсептелет. Ошон үчүн жакшы иштер жасалып атат өлкөдө, реформаларга дагы жол бар. Бирок этикалык жактан жана аябай изилдөө, ошо изилдеп отчеттордун негизинде президент дагы, ГКНБнын башчысы Мырзаташиев жакшы иштерди жасашат. Бирок ички адамдардын иштерине кийлигишпей жана журналисттер жана мамлекеттик эмес уюмдарды мындай кыспаш керек, анткени бул деген фундаменталдык, биз төрөлгөндөн баштап Кудайым жана өлкө берген баалуулуктар. Ошон үчүн журналисттер бошотондук каалайм жана диалог аркылуу ар бир көйгөйлүү нерсени чечкенге мен чакырып кетет элем. Убакыт келди өнүгүүгө. Анан ошол эле учурда мисалы биздин өлкө кайсы бир көп убакыттан бери эле акыркы 3-4 жылдан бери батыш өлкөлөрү эмес мындай эл аралык уюмдарды мындай бир биринчиден батыш катары кабыл алат да анандай баарын эле бир толугу менен эле бир батыш деп коет да уюму Бириккен Улуттар уюму болобу башка уюмдар болобу Кыргызстан өзү мүчө болуп аткан уюмдардын баарын эле мына батыш ушинтип айтты депчи. Эмне үчүн ошолордун кайсы бир мисалы саясий кысым кылбагыла, эркиндиктерди коргогула, журналисттерди камабагыла деген сөздөрүнө эле
ушунчалык реакция ушундай болуп атат да, баарына эле бизге келишпесин, бизге антпесин, антпесин, а бирок ошол эле учурда Кыргызстан мамлекет өзү институт катары гранттарды алып атканда мындай жакшынакай эле барып, ой бизге деген мисалы жашыл экономиканы алдыга жылдыруу экономика. үчүн бизге акча керек дегенчи, бул мындай эки жүздүүлүк саясаты эмне үчүн мындай болуп атат? Бул эми бир четинен мен аябай эми түрмөлөрдө дагы 10 жыл ошол депутаттар баягы каза болгондон кийин ошо ички түрмө системасында бүт изилдегенбиз жана андан кийин да бүгүнкүгө чейин кете элекпиз. Анткени ушул Кыргызстандагы саясат репрессивный болуп келген да. Батышты аябай жамандашат, мындай башка мамлекеттерге окшоптур. Алар балким ушундай бир Россия жак да, алардын ресурстары көп, акчасы көп, нефти көп. Балким алар ушинтип амбициозно, да, имперский өзүнүн орусу менен ушундай сөздөр айтылып калышы мүмкүн. Жана ошол Россияга аябай жакын да биздин саясатчылар. Мына баягы 10-жылы Сариев да барып келди Москвага, баары тең барып келди, бат алышып да биз көрүп аттык баарын тең. Ошондо да таң калабыз да биз. Биздин шайлоо системасы вообще эгемендүүлүк кыргызстандыкпы же ушул Россияга эле көмүлүп калганбы деп. Экинчи жактан ушул таза жана аябай система болуш үчүн аракеттердин баарын жасаганбыз. Байсалов мырза айткандай, азыркы система жакшы, бирок ошондо дагы жер жерлердеги система кандай болуп атат деген суроолорго параллельный дагы бир иштер болуп атабы, кандай иштер болуп атат деген нерселер, бул деген ушул мамлекеттик эмес уюмдар үчүн аябай баалуу жана журналисттик иликтөөлөр сөзсүз түрдө керек. Анткени шайлоо гана аркылуу смена болуш керек власти. Шайлоо гана аркылуу биз жакшы лидерлерди тандап алышыбыз керек. Шайлоо гана аркылуу мен азыр кубаттайм Мырза Ташиевдин айтканын, эч кандай подкуп болбосун, эч кандай коррупция болбосун, шайлоо система коррупциясында эч кандай взятка алышпасын, мурунку тиги члены шайлоо комиссиясындай мурунку эч кандай коррупция болбосун деген биз аябай үмүттөнөбүз жана биз көзөмөлдөйбүз сөзсүз түрдө. Мына азыр аябай иштеп атабыз айыл жерлеринде. Үчүнчү жактан эми батыш деп эле жанакы көп нерселерден биз утулуп калып атабыз. Анткени ар бир мамлекет өзүн сыйлаш керек. Кыргызстан ушул буунун мүчөсү болгондон кийин Кыргызстанда канчалык ар кандай адам болсо дагы, ал жерде ар кандай мамлекеттер болот да. Бирок ошонун ичинен аябай жакшы мындай бир үлгү алчу нерселер болуш керек да. Мен билем баягы жаңыдан ачылып атканда миссия менен барып калганда, кандай барып келдиңер чиновниктер, бизге айтып бергилечи десек, Кытайга барса биз кожаный плащ кийип келдик, пивасы сонун экен, эмне алып келдиңер десек, мына бүгүнкүгө чейин эмне алып келип атасыңар деп айтканда, жакында эле мындай жакшы мындай бир Кыргызстанга мисалы тоо стратегиясы, бул элдик стратегия, бул бизге аябай жакшы жана сиңип атат азыр, туурабы? Биз колдойбуз жана ушул тарап боюнча да иштейбиз деген. Анан батыштын ушундай жери бар экен деп айтканда, ким алып атат 4 аялды, ким кыздарды зордуктап атат, ким жумушта жакшынакай кыз болсо аны ушунчалык жүдөтүп, же болбосо ушунчалык кемсинтип, же болбосо ушул кандай иштер болуп атат деген нерселерди, мына аналитиканы окуп көргүлөчү. Же болбосо кыздарыбыз, майып кыздарыбыз кандай акыбалда өсүп атат? Эмне батыш ошону жасап бердиби? Бул биздин улуттук, же болбосо аялдарды ушунчалык кемсинтип, ушунчалык сабап, ушунчалык сексуалдык жактан ушунчалык кандай деп айтсам зордуктоо болуп атса да, биз айтабыз батышта момундай болуп атыптыр деп. Ар бир мамлекетте жакшысы да бар, жаманы да бар, трагедиясы да бар. Эң жакшы инновационный Финляндия мисалы, мына өсүп кетти жалаң ошол билим жагынан, инновация аркылуу. Эстония, мен үйүмдө отурсам Эстонияда кызыма барып бир жылдары күйөөмдү өлтүрүп салгандан кийин, ошондо Бакиевдердин азабынан отурсам, мен эртеси келди мындай билет, айым Исмаилова ушундай адреске келиптирсиз, биздин бюджетте сиздин жашыңыз ушундай экен, ошон үчүн 50% поезд менен эмеге автобуска льгот. Мен ыйладым, как это так? Самолеттон түштүм, эртеси мага ушундай мындай льгота келди да.
А бизде андай жок да. Ошон үчүн биз жакшы нерселерди батыштыкын алып, Эстониянын кичинекей мамлекеттин тажрыйбасын, кандайча алар ушул интернет, кандай коммуникация аркылуу өсүп кетишти, кандай өкмөтү таза болуп калды. Көрдүңүзбү? Же болсо ошол эле тиги эмени алалык Чехияны, же болсо ошол эле тиги искусство и права человека деп Чехияда Гавел мырза президент орнотуп кеткен мунун баарын тең. Азыр ар бир мына Прагада же болсо башка тиги Гданьск же болсо дагы бир айылына барсаңыз, башка бир кичинекей айылында мектепте окуп атышат. Адам укугу жана искусство. Жылан ошол ыр аркылуу, музыка аркылуу. А бизде эмне болуп атат? Министерство культуры айтат, фильмди көрсөтпөгүлө. Мен цензура, мен айтмайынча, силер вообще эчтекени көрсө. Что за узурпатор этот Министерство культуры? Мына мен ачык эле айтайын. Бул Министерство культуры кийин Кыргызстанга канчалык жаман кесепетин кетиргенин кийин айтылат эми. А биз башыбыздан өтүп атат. Элдин башына угандай бул. Тем более азыркы өткөн мезгилде риски деп коет, дизастр, бедность деп коет. Аябай ушундай оор мезгилде биз өкмөтүбүзгө, жерибизге жардам берип атканда бул фильмди көрсөтпөгүлө мен цензурам, бул фильмди эмес, бул ырдырдабагыла. Бул эмне деген мен культура? Өзүнүн статусун вообще же болбосо клевета жанагы ушак бушак деп азыр штрафтарды. Бул 37 жыл келдиби? Ошон үчүн Министерство культуры жана Министерство юстиции, Адилет министрлиги конституцияны бузбаш керек. А жерде алардын мындай статусу жок. Журналисттерди чектегиле же болсо ты штраф салгыла же болсо тиги сотсуз эле минтип койгула деп андай болбойт. Деги эле Кыргызстанда андай болгон эмес. Бул деген аябай адам укугуна балта чапкан жана ушул президент жана өкмөттү жаман көрсөтчү иштерди жасаган балким айткандар. Бирок мыйзам бар да, мыйзамды жакшылап түшүндүрүш керек да. Тем более Мырза Жапаров түрмөдөн кийин реабилитация алган эмес. Түрмөдөн кийин сразу мына президенттикке постко келди. А түрмөдө канча азап чекти бул киши? Биз билебиз да. Үйлөсү кандай азап чекти? Айгүл айым кандай ушунчалык кыйын айым, кандай демонстрациялар жасап ушул режимге тик туруп аял болсо дагы ушунчалык сонун иштерди жасаган. Биз күбө болгонбуз да. Балдары кандай сабалган, кандай кудаларынан өтө буттарын, колдорун сындырган Атамбаевдин режими. Ошон үчүн мен айткым келет. Кечээ күн унутпаш керек да. Кечээ күн унутпаш керек. Өзүнүн элин, жерин сүйүш керек. Жана критика айтып атса башка, значит, алар ушул эл аралык мыйзамдарды бузуп атасыңар. Мындай кишине камчыңарды мындай тизгиндегиле, анткени мына журналисттер түрмөдө, мынакей журналист Аскаров каза болгон пандемия убагында. Мына буунун чечими бар. Журналисттер куулган мынакей баягы кумторду айтабыз деп. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, бул деген Кыргызстан тарыхы жакшылап реабилитациялык түшүнүк барын тең. Биз колдойбуз и колдойбуз Мырза Байсаловдун айтканын. Бийлик жалгыз гана шайлоо аркылуу кетиш керек жана шайлоо аркылуу келиш керек. Бул деген принцип. Жана эл аралык батыш же болсо батышты жакшы демократиялык мамлекеттердин тажрыйбасын изилдебесек анда кара Иран, Ирак жана башка Афганистан болуп калалык анда. Ошон үчүн биз азыркы мезгилде аябай күтөбүз биздин ушул шайланган президент, ГКНБ жана кабинет министров эң акылдуу, эң сонун, эң мындай бир дух берчү иштерди жасаганга күтөбүз чакырыктарын жана аналитикалык жакшы иштерин. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо ушул. Негизи Садыр Жапаров бийликке келгенде негизи эле башка чет элдик эксперттер дагы, дүйнөлүк эксперттер дагы, саясий эксперттер бул Кыргызстандагы мындай Кремлге баш ийбеген саясатчылардын бири келди деп баалаган болчу да. Бул негизи башталышында эле жанагы Кремль Садыр Жапаровдун өзүнүн келишине каршы болгонун дагы бул жашыруу эмес. Анан ушуга карабастан ошол 20-жылдары башталгандай Кыргызстандын көп векторлуу саясат жүргүзүүгө болгон аракети азыркы күндө аягына келип калды. Кайра эле бир векторлуу саясат болуп калды деп айтсак болобу азыркы күндө тышкы саясатты? Билесиңерби, Перизат, бул суроо аябай стратегиялык оор жана аябай акылдуу суроо. Мен айткым келет, менин тажрыйбамда ушул 20-жылы Райхан Абсаламовна экөөбүз күндүр түндүр мониторинг жасап площадьта жүрдүк.
тиги ак үйдүн жанында резиденциянын жанында биздин волонтерлор менен көрүп аттык баарын, кандай кугулуштар болуп атат. Чын эле оор мезгилде келди бул адам, оор аябай мезгилде. Мындай бир бул деген наследие деп коет орустар. Атамбаев менен досунду коюу, анан шайлоону бүтүн 16-чы эле баштаган ал тиги Орусияга тиги таможенный союз тыгуу деп. Ошондо да биз каршылык көрүп, билесиз го кандай өлтүркөө жасаган бизди. Ачык эле сотко да берген биз аны. НПОлорду вообще ошондо 5 жылдык мониторингти альтернативный отчеттерди алганбыз. А силер уур болсоңор, биз уур эмеспиз. Докажите деп кечирим сураптыр. Но кечирим сураса дагы канча 1,5 жыл биздин ден соолугубуз кетти, көрдүңүзбү? Ата энебиз тыякта тиги туугандар бул кандай эле сага асылышат, кандай эле бул бир дүйнөгө асылат деп. Ошон үчүн ачык айткан аналитикалык жактан бизде душман жок, дос жок, бизде адам укуктары бар эл үчүнчү жана жакшы бийлик үчүн. Мен айткым келет, биз колдогонбуз Мырза Жапаровду. Эгерде дүйнө айтса бул Кремльге баш ийбеген ушундай бир күчтүү лидер келди десе, биз түрмөдөгү акыбалды миңдеген адамдардын тагдырларын билип туруп келгенбиз. Ошондо биз айтканбыз, балким тюремный система реформа болот, балким милиция азыркы мезгилде эски милиция болуп атпайбы, 70 жылдык жаңы милиция келет. Жалгыз гана желекте эмес, ушул структураларды, чекисттердин да, чекисттер жанакы чоң ташта жаткан, мен ыраазымын, анткени Садыр Жапаров азыр жанакы биз заңга кол койгон атат, мурунку тарыхтагы жапа чеккен биздин ата бабабыздардын ушул архивтери ачылсын деп, көрдүңүзбү? Ошон үчүн көп жакшы жактар бар, бирок биздин үмүттөр жана аябай күчтүү нерселер бар да. Ошон үчүн бул команда жалгыз гана президент эмес, командасы күчтүү болуш керек. Жалгыз гана жомок айтпаш керек, же болбосо өткөн мезгилдеги жоро жомолдор анан кандай келин болуш керек, анан кандай аял болуш керекти токтотуш керек. Советниктери бар, госсекретари бар, жалгыз гана жомокторду айтпай, ушул аналитикалык аябай жакшы экспертный көз караштарды көрүп айтып, өздөрү түшүнүп, жакшы түшүнүп, анан эксперттер менен консультация кылып, анан президент менен кеңешсе, мен ойлойм, азыркы мезгилде сонун дагы мындай ачылыштар бар. Эгерде ОБСЕ азыр Нобель прайс деп коет, Нобелевский премияга көрсөтүлүп Нобель атса, ошол Матео Макач, мынакей азырда көрсөтүлүп атат, анын аялы ошол былтыр Барбара айым фильмин көрсөткөн, укук коргоочулар боюнча, Украина боюнча, көрдүңүзбү? А биздин Минкультура көрсөтпөгүлү, как будто биз бир эмени көрсөтүп атканбыз. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, Минкультура, Министерство юстиции бүгүн мынакей аябай сонун экспертиза келди тиги ОБСЕнин заключительный эмелер келди, андай мыйзамды кабыл албагыла деп суранып, бул алар критик эмес, суранып атат, бирок аны бул деген батыш, биз деген азыр баарын тең камтыйбыз. Отчеттор оңой эле, Минфин тиги финансовый разведка даже кимге кандай акча, эгер де ошондой эле сарп атса отчетсуз, то конечно биз айтабыз, анда правильно туура налогдор төлөбөсө, өзү билгенин жасаса аларды мыйзам ченемине алып келиш керек. Бирок эч качан жарандык коомго кол салбаш керек, анткени эл менен бийлик өсөт. Ошол civic space деп коет, гражданская атмосфера, атуулдук эмеси өзүнүн орду да, аны мындай жанчыпач керек Россияда болуп. Анткени бүгүн Путин бар, эртең Путин жок, дагы эле эл жашайт, көрдүңүзбү? Ошол мигранттар азыр Украинада мынакей мобилизация алып кетип аткан, же болбосо Россиянын өзүнчө ушунчалык запкы көрүп атат мигранттар, миңдеген адамдар запкы көрүп атат. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, аябай оор мезгилдебиз, бирок ошондо дагы адам укугун сактап жана өзүнүн келишимдерин, ошол Кыргызстандын статусун, анткени президенти кетип келип атпайбы, өкмөт келип кетип атат, бирок Кыргызстандын статусун бузбаш керек. Мен аябай суранып кетет элем жана ийгиликтерди каалайт элем. Бүт мүмкүнчүлүктөр бар, журналисттер менен отуруш керек диалогко, аларды бошотуш керек, алар менен сүйлөш керек, алар деген коррупцияга каршы иштеп атат, ачыктык үчүн иштеп атат. Мен суранып кетет, ошо тилем. Жанакы мыйзамдар Россиянын келбеш керек Кыргызстанга, ошондон президент коргош керек бизди, мен ишенем.
Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Садыр Жапаров Орусиядагы болгон сапарынын алкагында бул жерде жанагы батыш өлкөлөрү Кыргызстандага ким менен кызматташуу негизинде ички саясатын жөнүндө көрсөтмө бербеш керек деген сөзү жөнүндө талкуу кылдык. Негизи Кыргызстанда тышкы саясат канчалык көп векторлуу болуп атабы, бир векторлуубу? Анан негизи эле ушундай сөздөр тышкы саясатка кандай таасирин тийгизет? Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу, Бир Дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Төлөкан Исмаила болду. Төлөкан айым, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып Рахмат барган сиздерге. Берзат Сайтбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар. Жакшы туруңуз. Ийгиликтер. Рахмат.